Жанагы көт чекип сызыкчанын ордуна Bir karağında mintip barsız şayma şayday görüngünden Nарын rayonundagi Dostuk Orta Mektebi'nde bilim berүүнүн сапатын жакшыртууга кедерги кем каштар жетишерлик. Айрымдарын демеуштердин жардамдарына тырашкан мугалимдер өздөрү жамап жаскап, мындагы 125 окуучуну эч нерсенен кем кылуунун далалатында. Алар мээнеттерин текке этпей, жаманды жакшылыр шарттардын түзүлүп калгандыктарына курсант. 2 миллион сомго биздин мектебибиздин терезелери толук жаңыртылды, Арис долбоору тарабынан каржыланып. Андан сырткары мектептин электрдик лампалары бүт эски болгондугуна байланыштуу Ат башы КЭС мекемесинин жана айыл тургундарынын демөөрчүлүгү тарабынан каржыланып, мектептин лампалары толугу менен электрди үнөмдөөчү лампаларга алмаштырылып, жаңы диоддук лампалар коюлду. Антса да өткөн кылымдын 60-жылдарында курулган бул мектепте класстык бөлүмдөрдүн жетиштигине кошумча актовый залда каралган эмес. Ушундан улам кошумча тарбиялык сааттарды жана кружокторду өткөрүүгө деги эле мүмкүнчүлүктөр жок. Андыктан мындай жаңылыштын агартуучулар менен бирге эле ата-энелерди да кызаалат кылары түшүнүктүүдүр. Балдар кыздарын башка билим очокторунда которолу дешкендер менен алар өтө эле алыс. Класс жетиштиз. Корпус кичирээк болгондуктан түштөн кийин жана кружокторго класстардын жетиштиги анан эми ушу мектеп энен дагы мындан чоңойсо канааттандырарлык болот эле да. Мектеп менен тыкыз байланыштамын, келип турам, жардамымды бермекмин, өз салымымды кошом мектеп үчүн. биз жогорку көрсөткүчтү берсек Өзі мектеген мектебіндегі бүгінгі түзген қиын қырдалды елдік екі құрылтатының делегат қатары Лилия Ормикева көтерген. Анын қозғылған маселесі жерде қалбай, ушул жылы қошымча корпустың құрларына уадалар берілді. Учур талабына төп тұрғызыла тұрған бұл объектіде бардығы еске алынын биринчи кезекте окуучуларга лайыктуу жана ыңгайлуу жайларга басым жасалмакчы. Эгер бардығы ойдогудай жүрсө, сөз болуп жаткан достук айылына жаңысынын эч кандай зарылчылыгы жок дейт делегат. Биздин маселебиз кошумча корпус болчу. Кошумча корпуска дегенде биздин актовый залыбыз жок. Андан тышкары кружокторду өткөнгө кошумча класс кабинеттер жетишсиз. Мына ошо кошумча корпуска бизге зарыл да, ушу мектепкечи. Сөздүн ачыгын айтканда Нарында оор абалга кетирилген билим уялары ондоп саналат. Маселен, алыскы аймактардын катарындагы Сары Ой, Оруктам, Орток айылдарындагы мектептердин эскиликтери эч акча этип, аттары да болбосо, заттары жок. Бирок ошол эле учурда аталган райондо жаңылары курулуп, биринин атынан бири пайдаланууга берилип жаткандыгы көңүл чөгөрүүгө негиз бербейт. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Нарын району.